Өлкөдө 30 декабрга карата коронавирус тагы 41 адамдан аныкталып, 48 адам илдеттен сакайып чыкты. Бул тууралуу коронавируска каршы республикалык штабтан кабарлады. Маалыматка ылайык, бир суткада бир бейтап казалуугон. Ал эми ооруну жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 24, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 4, Ош облусунда 4, Талас облусунда 1, Ысык Көл облусунда 5, Жалал Абад облусунда 2 адамдан илдет табылган. Пандемия башталгандан бери 184633 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 179778 киши айыгып чыкса, 2800 адам каза болду. Ысык Көл облусуна караштуу Аксуу районундагы совхоз айылындагы үйлөрдүн биринен өрт чыгып, 3 бир тууган балдар каза болду. Бул маалыматты өзгөчө Кырдаалдар министрликтин басма сөз кызматынан билдирди. Балдар 6, 5 жана 3 жашта болгон. Үйдүн ээлерин, балдардын ата-энесин кошуналар куткарып калган. Өрт 22:20 өтүп өчүрүлгөн. Алдын ала маалымат боюнча өрт үй ээлеринин кызуу абалда тамекини этиятсыз колдонгонунан улам келип чыккан. Талас шаарында 29 жаштагы келин киши колдуу болгону кабарланды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда 29 декабрь күнү 10:40 чамасында милицияга тез жардам кызматы Талас шаарынын 29 жаштагы тургуну үйүндө каза болгону тууралуу кабарланган. Текшерүү учурунда денесинде көк ала тактар бар экени аныкталган. Кылмышка шектелип келиндин 33 жаштагы күйөөсү кармалды. Милиция факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 130-беренесинин негизинде кылмыш иши козголгонун. Учурда соттук медициналык экспертизалар дайындалып, тергөө жана иликтөө иштери жүрүп жатканын кошумчалады. Айрым маалымат каражаттар келиндин күйөөсү жол коопсуздугун камсыздоо бөлүмүндө иштей турганын, аялын сабап эс үчүн жоготуп койгондо тез жардамды өзү чакырганын жазышкан. Милиция бул маалыматты ырастаган эмес. Облустук милициянын маалыматына караганда 2021 жылдын 11 айында аялдарга карата 232 зордук зомбулук фактысы катталган. Ал эми өлкө боюнча мындай фактылардын саны 2000ге чукул. Ынтымак фракциясынан депутат Талант Мамытов 29 декабрда Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышынын төрагасы болуп шайланды. Анын талапкерлигин 87 депутаттын 63-ү колдоду. Бул кызматка бүтүн Кыргызстан фракциясынан сунушталган Адахан Мадумаровдун талапкерлигин 10 депутат колдоп, 14-ү экөөнө тең каршы добуш берди. Добуш берүү бюллетен салуу аркылуу өттү. Анын жыйынтыгын эсептөө комиссиясынын төрагасы депутат Талайбек Масабиров жарыялады. Ал 2020 жылдагы октябрь окуяларынан кийин 6-чы чакырылышка дагы төрага болуп шайланган. Жогорку кеңешке бир мандаттуу округдардан шайланып келген 13 депутат элдик топ түзүштү. Бул тууралуу аталган топтун төрагасынын орун басары депутат Мирлан Самыйкожо билдирди. Бизге эл добушун партия үчүн эмес, өзүбүз үчүн берген. Биз бул жерге келип, кайсы бир партияга ыктап, желегин көтөрбөш үчүн депутаттардын элдик тобун түздүк. Азыр 13 депутат кирди. Дагы кошулам дегендер кирсе болот деген ал. Жогорку кеңешке шайланып келген депутаттар фракцияларга жана депутаттык топторго бириге алышат. Буга чейин Жогорку кеңеште 33 депутаттан турган Атажурт Кыргызстан фракциясы түзүлгөнү белгилүү болгон. Ага фракциянын өзүнүн депутаттарынан тышкары бир мандаттуу округдардан шайланып келген 18 депутат кирген. Андан сырткары Ишеним, Ынтымак, Альянс фракциялары түзүлгөнү Жогорку кеңештин жыйынында айтылган. Элдик депутаттык тобунун төрагасынын орун басары Мирлан Самыйкожо Атажурт Кыргызстан фракциясына кирген бир мандаттуу округдардан шайланган айрым депутаттар дагы элдик депутаттык тобуна кошулуу ниетин билдирип жатканын айтты. Элдик топтун башчысы Акылбек Түмөнбаев. Жогорку кеңеште 33 депутаттан турган Атажурт Кыргызстан фракциясы түзүлдү. Бул тууралуу фракция лидери Бакыт Төрөбаев парламенттин жыйынында айтты. Жогорку кеңешке шайланып келген депутаттар фракцияларга жана депутаттык топторго бириге алышат. Атажурт Кыргызстан партиясы 28 ноябрда өткөн парламенттик шайлоодо 15 мандат алган. Атажурт Кыргызстан фракциясындагы калган 18 депутат бир мандаттуу округдардан шайланып келген депутаттар экени белгилүү болду. Жогорку кеңештин депутаты бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров парламенттин регламенти боюнча фракциялар партиясынын тизмесиндеги гана депутаттар аркылуу кураларын белгилеп шашылбоого чакырды.
Дүйнөдөгү авасы кир шаарлардын рейтингин чыгарган оюндун индексинде 29 декабрда Бишкек 2-нчи сапка чыкты. Азыр шаардын борборунда индекс 240 ашты. Бул баш калада ава өтө булганган жана ден соолукка өтө кооптуу дегенди түшүндүрөт. Бишкек муну менен Индиянын Колката шаарынан кийинки орунду ээледи. Ар кайсы райондордо индекс ар кандай. 181-ден 254-кө чейин. Шаардын четиндеги сокулук Новопавловка тарапта азыр көрсөткүч 346 деп турат. Ноябрда Кыргызстандын борбору бул индексте барынан озуп биринчи орунга чыккан. Ал кезде көрсөткүч 300-гө жакындаган. Негизи ава таза болгондо атайын изилдөөчү жабдыктар 50-дөн ылдый көрсөткүчтү көрсөтөт. Мурдагы жылдары кышында январь-февраль айларында баш калада жана анын четинде индекс 800-дөн ашып кеткен учурлар болгон.